Жыргал Бишкекте такси айдап акча табат. Соңку жылдары машинасы улам бузулуп, жаңысын алууну көздөп келет. Уже бир топ жылдан бери кирбей калгандыктан мындай оңурулду машиналардын сол рулду машина минип калдык. Сол рулду машинанын качествосу бир топ эле төмөн болуп атат. А жаңылары болсо кымбат. Эми бизге оңурулду машинаны кирген аябай жакшы болмок. Себеби машиналарыбыз жаңырып калмак. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке киргенден бери өлкөдө унаалардын саны 200-дөн 2000 долларга чейин кымбаттады. Мунун себеби өлкөгө сырттан ээн эркин машина ташууга мүмкүн болбой калды. Ошентип рынокто жеңил транспорт таңкыстыгы жаралды. Автомобиль базарындагы кризисти чечүү үчүн айрым депутаттар жол кыймылы жөнүндө мыйзамына өзгөртүү сунуштап жатышат. Биринчи кезекте бул машиненин азыркы учурдагы баасы. Биз билебиз, ИЭС-тин алкагында азыр башка жактан, башка мамлекеттин машинелерди алып келсеңиз, пошлинасы өтө чоң. Өтө чоңго байланыштуу, алар кымбат. Анан биздин жарандарыбыз жалаң гана ошол Россиядан, же болбосо Казакстандан, же Армениядан, же Абхазиядан эски, сапаты начар машинелерди алганга мажбур болуп атат да. Кыргызстанда оңурулду машиналарды алып кирүүгө 2015 жылы бөгөт коюлган. Бирок ага карабай андай унаалар дал эле көмүскө киргизилип жатканы айтылат. Ушу тапта Кыргызстанда 1 103 445 жеңил машина катталган. Анын 189 127 оңурулду унаалар. Оңурулду унаага тыюу салынганы, өлкөдө андай машиналар саны 3791 азайган. 2014-тен бүгүнкү күнгө чейин ала турган болсок, жалпы оңурулдуу транспорт каражаттарынын күнөөсүндө болгон оор кесепеттерди алып келген жол кырсыгы бул 25% түшөт да, жалпы катталган жол кырсыктарынын. Статистика көргөзгөндөй, оңурулдууна катышкан жол кырсыгынын көбү айдоочулардын алдыдагы машинаны ашып өтөм дегенден орун алат. Темирбек Шабданалиев, жүк ташуучулар коомунун төрагасы. Ал буга чейин оңурулдууна кириптер болгон жол кырсыгынын илимий анализин жүргүзүүгө катышкан. Каза болгондор, жаракат алгандар өтө татаал жаракаттарды алышат. Ошондосо себеби булардын 99% жана лобовое столкновение болуп атпайбы? Алдыда келаткан КАМАЗдар менен сүзүшүп атышпайбы? Себеби жолду көрбөй чыга калып, анан КАМАЗды менен же башка чоң машинелер менен сүзүшүп кетип атпайбы? Кыргызстан көп жылдардан бери жол кырсыгындагы адам өлүмүн саны боюнча КМШ-да алдыда келе жатат. Орточо эсеп менен өлкөдө күнүнө 3 адам жол кырсыгында каза табат.